Бул асфальтта коркпой чаап жүрөт го. Мындай жыгыласың, абайла, жыгылып түшпө, тайып. Тормозду карачы. Жалал Абадтын Кыргызстан деген айылында турат. Болду, болду, иним, болду, болду. Эй, алыс кетпе, жыгыласың асфальттан. Туугандар, тай кезинде ачыдан келген экен. Ушул Тайгарадагы Максат палбан абам алып берген дейт. Палбан дагы жаман ат алып бербесе керек. Бүгүн ушуну Кыргызстандан тартып атабыз, Тайгаранын жанынан. Туугандар, кимге жакса, чалыңыздар, маалыматын берели. Азыр бир четинен сурайын сиздерге, жаккан болсо, кабарлашасыздар. Болду, жогору кайрыш, иним. Жоон го бул жанагындай. Иним, бул аттын жашыны, боюн, баасын тегин айталы. Жашы 2 асы жазган. Анан бою 1,60 өлчөп алган. Азыр биз өзүбүз өлчөп чыктык. Тарбиясы кандай? Балга минилип, баягындай болуп такшалып келген. Анан коогаасы болуп туруп, быйыл чабылбады эми. Үйрөтүп алган өзүнөн да. Улагын деген, а? Улагын. Буну ачыдан келген деп аттыңарбы? Ооба, ошо таттүгү ачыдан келген, ошо Максат деген бир досумдун абасы алып берген да, досум. Палбан Максат, Тайгарадагы. Аха. Ошо алып берген экен, эми биз чаап тарбиялап алдык. Алган адам тарбиялап алат да. Жакшы экен. Ден соолугу жакшыбы, иним? Ден соолугу, ичип жеши жакшы. Жок мага. Жакшы экен. Азыр мен жакындан тартайын, анан дагы маалыматын айтабыз. Жакындан тартайын, эй, арасы. Баасы канча, иним, мунун? Баасы ошо 230га, оштук балдарга бербедик. 280 000 деп атабыз эми, дагы сүйлөшүү жолдору бар. Жакшы экен. Бирок жоон олбур эмеси, пычымын, сыны башын көрүп атасыздарбы? Жазга 5 экасы болот экен, 5 жаш. Үстү сай эле экен, асты сайыптыр. Мына маңдайы Үсөн палбандын акжал аттарындай экен. Сурагылачы, ошо Максат палбан кайсыл аттардан алып берген экен, тааныгандар болсо. Арт жактары, бели соору. Мына жак кайдайсың? Газы жакшыбы? Зиртилдеп атат го азыр мына жерден жөнөгөндө. Болду, кайта бер, алыс кетпе. Алыс кетпе, иним, алыс кетпе, бери кайт. Болду, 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 токтото бер. Бурулгандары жакшыбы? Жакшы. Чыдан ары бери. Болду, жарайт. Оңго солго буруп көрсөтүп коесуң. О, Кыргызстан деген жерде. Номурду айталы, иним, +996. Номер. Сеники? Айтыр. 95. +996. 95. 995. 29. 29. 48 29. 48 29. WhatsApp прямой барбы? Ооба, прямой ушуда бар. Жакшы экен. Жалал Абадтын Кыргызстан деген айылында турат, туугандар. Кимге жаккан болсо, мына чала бересиздер. Теги боюнча дагы тактап сурап алсаңар болот. Ошо палбандын номерин берет. Эми палбан дагы, мен ойлойм, жөн ат алып бербесе керек.